Ноокат районунун Төөлөс айыл өкмөтүнө караштуу Додоң айылы. Бул айылдан атага алыска кеткен балбандар көп чыккан. Улуттук алыш күрөшүнө кызыгып машыккандарын санарбын. Алардын бири бүгүнкү биздин каарман Марлен Абдрасулов. Андай жакшы экен. Марлен, залга жөнөдүңбү? Кел чай ичип кет. Наңгоос тийип кет анда, балам. Залдан келип, каладагы маканы оргуна, эртерээк келгин, а? Эй. Мынтип таң эрте чаң көчөнү аралап машыгуу залына баруу Марлендин тээ бала чагынан берки калыптанып калган жакшы адаты. Кара баштыгын жонуна артып, жол бою кыялдарга чөмүлүп, бийик максаттарды багындыруу үчүн кадам таштайт. Негизги бөлүгүм ушул, эми өзүм туулуп өскөн Додоң спорт клубунда. Мен ушул жерде 18-19 жыл болуп калды, ошол жерде тренировка кылып, ошо биринчи, экинчи класстан баштап ошо залга барып, бизге чейинки дагы биздин айылдан чемпиондор чыккан да, мага чейин дагы. Анан ошолорду көрүп өсүп, мындайча айтканда мотивация алып, көрүп ошолор баягы медаль, диплом алып келсек, биз дагы кичинебизден ушинтип биз дагы ушинтип чемпион болот экенбиз деп көрүп, сүйүнүп, аракет кылып жүрүп, эми Алла буйруган экен ошо чемпион болуп жүрөбүз азыр. Өзү негизи тренировка өзү мындай международный турнир же болбосо чемпионаттарга даярданганда 2 мал тренировка кылам. Эртең менен, анан кечинде обедтен кийинчи 2 мал. Анан тренировка жок, официальный турнирлер жок болсо, ошондо анан 1 мал тренировка кылам. Чоңоюп атабы? Тынчкындашып. Чоң эми атамдын эң чоң эжеси. Десеңиз жакшы. Жакшы жүрөсүзбү? Дамды оорубай, сыркабай. Жакшы, өзүңөр. Кудайга шүгүр. Чоң айтат. Тырышат, жакшы бар, атам жакшы. Өзүңүз эми үйдөгүлөр, эжемдер жакшыбы, бардыгы? Баардыгы жүрүшөт. Жакшы. Тынч болсо эле болду. Өзүң азыр күрөштөн келдиңби? Биз азыр ошо күрөшкө барып, аз дагы күрөшкө даярданып атабыз. Эртең баягы 11-12-сиде Алымбек Даткандын алайда 225 жылдыгыга ошол жака барып, ошол жака азыр күрөшкө даярданып, ошол жака даярданып жүргөн убактыбызда ошо азыр. Ошо. Барып утуп эле келе бергиле. Айткыңыз. Ошого даярданып ошого азыр. Жерге тийбесин. Ошо залга жөнөдүм эле тренировкагачы. Кескин баткаңар, ошо баткаңга барып кур алдым ал жерден дагы кече. 80ге чейин күрөшүп, ал жерде да жакшы балдар бар экен. Той күрөш болду эле. Курманбек ошо жерде же кеттиби? Кетти. Абутов Канбек деген агайыбыз чыккан. Өз дагы кичинесинен күрөшүп, анан кийин тренерлик өнөрү өтө күчтүү болуп, агайыбыз мындайча айтканда биздин залды нөлдөн түртпөгөн да, нөлдөнчү. Прям нөлдөн өзү башынан баштап башка жактан жакшы күрөшкөн балдарды жалдап келип үйрөтүп, өзү үйрөтүп, ушинтип балдарды чыгарган. Мага чейин дагы бир 5-6 чемпион чыккан. Менден кийин дагы азыр балдар чыгып атат. Ошо жаш балдар чемпион мирлер көп болуп калды. Агай биздин өзүнүн агайыбыз азыркы учурда алыш белбоо күрөшүнүн курама командасынын башкы машыктоочусу. Балбан Марлен Абдрасулов учурда дүйнө чемпиону. Талыкпаган эмгектен арты менен көптөгөн мелдештерде биринчиликти багындырып, кыргыз элинин улуттук күрөшү, алыш күрөшүн дүйнөгө тааныткандардын катарында. Додоң спорт клубу бул ушул жерде мен тарбияланып, чоңоюп, 18-19 жылдан бери ушул жерде тренировка кылып жүрөм. Бул биздин алыш улуттук белбоо күрөш боюнча тренировка кылабыз бул жерде. Бул зал ачылгандан баштап эле ушул вид спортто, башка вид спортто кошулбайт. Только ушул жерде. Себеби агайыбыз ушундай мен ачкан да, ниет менен ошол жерден бир
Кыргыздын улуттук күрөш, алыш күрөшүн жогору көтөрүү, олимпиадага киргизип ошол жактан бир олимпиадаларга чемпиондорун чыгарсам деген ниеттер менен Түрк акылы балдарды өстүрүп келет. Мен азыркы учурда мына алыш белбоо күрөш боюнча курама командасынын мүчөсү катары ушул за границаларга, башка мамлекеттерге барабыз. Ошол жерге барганда дагы мындай жаман жоруктар баардык адамда болот да, ошону көрсөтпөгөнгө аракет кылып, мүмкүн болушунча кыргызды жакшы көрсөтүүгө аракет кылып келебиз да. Ошондой жерлерде анан бул күрөштү биздин максат бул жерден бул күрөштө эч качан бир Малик деген палван бар да, Малик Осмонов деп, ошол мына Байман Эркинбаев агабыздын тренери болгон, ошол менен күрөшүп жүргөн агай, ошол айткан сөз бар да, ошол менин эсимде бар постоянныйчы. Балам, сен эч качан күрөштөн байыбайсың деген да. Сен күрөштү болгону мындай адамгерчилик, патриоттук сезим менен күрөш таштабай до конца күрөшүп алып деген да. Ошондой эле сөз бергенде агай өзүнүн агайыбыз Абытов Каныбек дагы көп айтат. Ниетиңерди түшкү кыла депчи. Ниетиңерди бөрдү чабып, мени күчтүү десин, мени кыйын десин дебей, Алланын ыраазылыгы үчүн мына алыш күрөштү көтөрөм, ушул кыргыз күрөштү, мына улуттук күрөштү көтөрөм, ушуну дүйнөгө жайылтам, ушун менен адамдарды жакшылыкка чакырам деген ниетте Түрк акылы. Күчтүү болуп, көчөдөн бирөөнү уруп коем, бирөөнү чабып коем деген ой болбосун деп ошондой тарбиялайт да бизде баардык балдар. Эми биз баягы жаштан эле спортчу болгон адам, спорт тандаган адам баары бир спорттун пиги, баягы заслуженный мастер спорт дейт, же болбосо эмгек сиңирген мастер спорт, же ошо олимпиададан дүйнөгө олимпиадага катышсам, ошол жактан результат кылсам дейт да. Эми бизде ошол бир максаттардын бири ошо олимпиадага катышсак деген. Эми жаштыктан ошентип киргенбиз, биздин жаштыгыбыздан эле бул күрөш келечекте олимпиадага келет деп биз да ошентип чоң айткан да. Биз азыр деле ниетибиз, немебиз, үмүтүбүз элек. Азыркы учурда мен ошо 2018 көчмөндөрдү утканда баягы интервьюда сүйлөгөнүм бар да, буюрса ошо олимпиаданын чемпиону болом дегенчи. Эми бул буйрук экен, эми Кудайга шүгүр эле күрөшүп келатабыз ошондон беричи. Азыркы учурда деле күрөшүп келатабыз. Мен өзүм 6 жылдан бери курама команда мүчөсүдөмүн. Азыр эми олимпиадага кириш кыйын экенчи, чындан келгендечи. Бирок эми тиешелүү адамдар мисалы мамлекет деңгээлде каралып, чоң аракеттер болсо буйруса болуп калат деген, эми кирип калат деген ниеттерибиз бар. Эми 28 кирбесе, может 32 кирип калат деген жакшы ниеттер бар да буюрсачы. Эми олимпиадага эми баягы мен азыркы учурда да айткан сөздөрүм бар да, агайга, балдаргачы. Мен азыркы учурда 70 килограммда күрөшөм да, өзүм негизи весим 70 килограмм да. Анан олимпиадага кирип калсам мен 60ка түшүп күрөшөм депчи. Результат кылыш оңоюраак депчи. Ошол 2018 эң негизи чынына келгенде эсте каларлык болгон. Себеби биринчи жолу дүйнөлүктө Кыргызстан атынан чыгып, Кыргызстандын намусун коргоп күрөшкөнмүн. Ошол жерден 2018 ала качык алтын медаль алып бергем Кыргызстанга. Ошол жерде мындайча айтканда эмоциянын кармаш кыйын экен. Көздөрдөн жаш чыгып, ушинтип ыйлаган бир убактар болгон эми. Андан кийин 2019 чемпионат мир болду дүйнөлүк Казакстанда. Анда дагы 60 килограммда чемпион мир болдум. Ошо 23-жылы жазында Өзбекстандык бир күчтүү сопернигим бар эле, ал деле дүйнөнүн 2 жолу 3 жолку чемпиону. Тең тушпуз, анан ошодон финалда утулуп калдым да. Болгондо дагы очко менен мындай обидно болуп утулуп калды. Анан ушуга мен утушуп кетип деп настрой коюп катуу даярдандык. Анан күзүндө Арабияда ошол күч Сембирнеги боевых искусств деп ушундай бир оюндар болду. Ошол жерден Алыштан дагы турнир болуп, ошол жерде анан барып учураштым да, кайрачы анан реванш болуп, ошол жерден утуп чемпион болуп келдим ал жерденчи. Анан ал баланы уттум, ал жерде еще полуфиналда ал баланы уттум. Финалда 2022-жылы мен көчмөндөргө баргам Турцияга. Ошол жерде ирандык балбандан утулуп калганмынчы. Ошол мага эң обидно күрөш деп айтам. Себеп курама командада бардык балдар место алып келген, бир эле мен курук келгенмин да, жалгызчы. Анан эми Алладан бери болгон сыноо экен деп эле түшүнүп кала бергенмин. Эми бир Аллага жакпаган бир нерсем бар экен, ошон үчүн утулдум окшойт деп. Себеп за границага чыкканда ошондо биринчи жолу мындай курук кол келдим да, биринчи жолчу. Ага чейин эч бир постоянный результат болуп келчү элек. Анан агайлар дагы сенен алтын күтөбүз дечи эле, постоянно алтын медаль алып келгенчи. Анан ошондо курук келгенде обидно болуп калды. Ошол жерде мен өзүмдү канча жек көрүп жүрдүмчү. Эми баягы
спорт экенде мага спортто чын айтканда баягы чемпион болуп баягы ынтип жүргөн маалда курук келиш өтө кыйын болду. Биринчи жолу ойлор келди, Турцияда калып кетсемби деген дагычы. Анан телефонумду өчүрүп салганмын, бир жумадай иштетпей жүрдүмчү. Ата бардыгы чалып эле эмне болду деп эч ким ишенбейт айтсаң. Же видеосу чыкпады, башка чыкпады деп эле кантип эле сен жеңип каласың деп баягындай боло берет деп эч ким менен байланышпай үйдөгүлөрүм ата-энеме бир чалып койдум, ушундай болуп калды. Болду, ошол ойдон телефонду өчүрүп салганмын бир жумадай. Кыргызстанга келгенден кийин дагы 2-3 күндөн кийин жандырдым да. Мисалы өзүмдү мындай топого чыгып дегенде үй бүлө менен салып анан кайра спорт дайынданып ошол 22-жылы утулуп 23-жылы кайра чемпионат Аравияда баяк бала менен кайра финалдан чыктык да. Финалдан 3 секунд дегенде таза мен уттум да. Ошол жерден чемпион мир болуп келдим андан кийин дагы. Ошол Аравияда күрөш мен үчүн бүт утулган балдар уттуш болду да. Бүт ошол утулган балдар менен күрөшүп утулуп чыгып чемпион болуп келдим да. Бул чакан машыгуу залы көптөгөн балбандардын жолун ачты. Айылдагы демилгелүү жаштардын бирин бири колдоосунун натыйжасында алыш күрөш багытындагы спорт чеберлеринин алды, алтын, арты, колу медалдын ээси болуп, урмат сыйга ээ болушту. Балуан азыркы учурунда үй бүлөлүү, бир кыздын атасы, ата-энесинин сыймыктуу уулдары, ушул Олимпиадага алыш күрөш кирип калса, алгачкы ирет алтын медалды утуп берем деген чоң ишеничте жүрөт. Ошого жашым өтүп кеткиче алыш күрөш кирип калса экен деген ниеттери бар. Ошого ниеттерге Кудай таалам жеткирип, тез арада пенсияга чыгып кеткиче алыш күрөшү Олимпиадага кирип калса деген ниеттебиз. Алдыда дагы көп мелдештер бар. Тынымсыз даярданып, эмгек кылбаса, жеңишти багындыруу оңой боло койбос айтпаса да белгилүү. Алыш күрөшү кулачын кенен жайып, бир эле кыргыз элинде эле эмес, дүйнө эли күрөшүп, тажрыйбасы мол ата-андаштар четтен чыгат. Досторуңдан бөлүнүп калган күндөр болот. Сен барбайсың, эми күрөшүң ушунчалык важный эми бир күнгө эчтеке болбойт го дейт. Бирок ошолорду баягы режимди, тартипти сактап жүрүп, ошолордун артынан ийгиликтер болгон да. Мындай баягындай күндөр болгон, эми досторум капа болуп, кээ бири тууган күн, кээ бири той болуп калат, тойлорго барбаган күндөр болуп калат эле. Алыш күрөштү дүйнөгө таанытып, Кыргызстанда ушу ут күрөшүбүздүчү чыгарып, жакшы жактарын көрсөтсө дейм. Анан өзүм ушу ниеттер бар, эми ушу күрөштү дагы ушу буюрса эми чоңоюп биз иштеп калсак, чоң турнирлерди өткөрүп, дүйнөлүк деңгээлде, ошо международный деңгээлде балдарга ушу условия түзүп берип, булар ошого даярданып, мисалы анан биз айыл четинде мисалы мен деле карапайым үйлөрдө өскөнмүн. Баягындай балдар болот да, мен көзүм менен көрүп жүргөн балдарда, мисалы мектепте окуп жүргөн балдар менде турга калат да. Таланттуу, күчтүү балдар бар, өтө мындай. Мындай мектепти бүткөнгө чейин результат кылып жакшы көрөм, бирок ата-энеси спортты түшүнбөй калат. Же болбосо мындай материалдык жактан кыйынчылык болот. Мектепти бүтүшүп,
мигрантка кетип калат да, Россиягачы. Тренировка жок ал жакта. Экинчиден тамак нормальный эмес, режим жок. Уже ол бала да баягы келет 1 жыл 2 жылдан кийин баягы мурку күрөшкөн бала жок да, башка болуп калат да. Ошол балдарды колдоо болсо, башка ошол балдар дагы бизге окшоп, бизден да жогору деңгээлде чыккан балдар бар да, мисалычы. Колдоо жок болгон үчүн баягы чыкпай калган көп балдар бар. Ошондой балдарды тауып, материал залдан колдоп, ата-энесинен сүйлөшүп, ушундай балдарды чыгарыш керек деп ойлойм да. Бардык эле вид спортта, бардык эле айылдарда, чет жактарда бар да. Азыркы учурда өзү негизи мына коргоо министрлигине караштуу 36-8 аскер бөлүгүндө ошол жерде баягы контракт негизинде кызмат өтөйм. Азыркы учурда 2 жылдан ашып калды ошол жерде иштегенде. Ошол мен чынын айтканда мен ошол жердеги жетекчилик командирлерим өтө чоң колдоо көрсөтөт. Себеп колдоо көрсөтпөсө мен бул деңгээлде азыр күрөшүп жүрө албайт элем да. Жумушка кирип көп күрөшпөй калат да. Ушундай жакта кеткенден кийин жумуштан бошотпойт. Себеп ал жакта да өзүнүн милдети бар да. Милдеттер бар, иши бар дегенде болбосо жумуштан чык, же жумушун кыл, же күрөшүн кыл дейт да. Спорттун экөөнүн бирөөнү тандо дейт да. Кудайга шүгүр мен ошол чоңдоо жетекчилик командирлерим туура түшүнүп, мен залга убактын бөлүп беришип, ушундай жактарга баягы официальный мен федерацияда министрликтен кат жөнөтүп, ошонун негизинде күрөштөргө бошотуп, ушинтип неметип жүрөм да, тренировка кылып жүрөм. Ошолорго дагы терең мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетейин, рахмат чоңушуларга, ошолор колдоп аткан үчүн ушундай результаттар болуп аткан. Көрүп тургандай эле мына ушул машинаны да утуп алгам 2 жыл мурун. Алайда Алмамбет Анапиевдин канча бир жылдыгында күрөш болду эле, чоң айна ушул жерден. Балам келдиңби? Келдим. Жакшысызбы? Тадың өтө чатаяр, чай ичип ал. Болмас. Койлорго салып коюнчу. Марлендин эртең мененки убакка мерчемделген машыгуусу аяктады. Үйгө келип атасына жардам берип, эл катары талаа жумуштарына чыгат. Эгин тегин иштерин бүтүрөт. Андан соң күйгүн талаш кайра машыгуу залына барып, тер чыгарып чыйыш үчүн өзүнүн күчүн салат. Ушинтип тренировка, 2 тренировканын ортосунда үйгө келип, мына үйдө койлор бар. Койлор жайлоодон келген. Аларга от салып, үйдөгү жумуштарды жардам беребизчү. Үйдө ата-энебизге албетте кичине ушуга алек болуп, андан сырткары эми дагы иштер бар да. Андан сырткары мына өзүңүздөр көрүп тургандай бул жакта мына огороддо, үйдө майда чүйдө келет, ата-энеме жардам берип, ушулар менен алек болуп, албетте кийин кайра тренировкага даярдык болуп эле барабыз.